Ошо облусунун Араван районунда өлкөнүн башка аймактарына караганда жазгы талаа иштери эрте башталат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, учурда бул жерде дагы дыйкандар картошка, пахта сыяктуу эгиндерди эгип башташты. Сайдулло Пазылжанов Ош облусунун Араван районунун тургуну. 10 жылдан ашуу убакыттан бери дыйканчылык менен алектенет. Быйылда жазгы талаа иштерин биринчилерден болуп баштап жаткан дыйкандардын катарында учурда картошка эгүүдө. Аны жыйнар менен ордуна жүгүр эгип, эки түшүм алам деп ниеттенип турган чагы. Башкача айтканда, үй бүлөсү менен жазда жарышып, күздө күрөшүп оокадашын дыйканчылыктан табышат. Кудай буйруса, мына дыйканчылыкты баштадык. Эми бир 10 жылдан бери дыйканчылык кылабыз. 30 соттук жерге картошка экип атабыз. 20 сомдон урук алганбыз. Кудай буйруса эми 3 тоннамы, 4 тоннабы хасыл алсак, экинчи хасылга, экинчи үрмөгө ордуга эми маке экебиз энди иншалла. Дыйкандын айтымында кээ бир жылдары келтирилген чыгымдар акталбай да калат. Бирок эрте жазда эрте бышкан картошка көп учурда жогорку баада сатылгандыктан калктын басымдуу бөлүгү эки ирет түшүм алып калууга болгон аракетин жумшашат. Ушу картошка, пахта экебиз. Кээ бирде үйгө отунга пахтасын сатабыз. Ушу пахта, картошка, мал койго, экинчисиге маке экебиз. Выгодный ушу да эми. Мурунку жылы жайында килең болбой анча туруп калды картошкалар. Эптеп саттык эми. Кудай кааласа жакшы болот бардыгы. Араван районунда жалпысынан 15679 гектар сууга жер бар. Райондук бийлик тарабынан анын 3512 гектарына пахта, 3413 гектар жерге кылкандуу дан эгиндердин себеби пландалууда. Ал эми картошка эгүү өткөн жылдагы баанын төмөн болгондугуна байланыштуу 2018 жылга караганда 600 гектар жерге азыраак, башкача айтканда 1796 гектар жерге гана эгүү болжолдонуп жатат. Мына сыркары райондо дан эгиндери, жашылчалар, дарбыз, май өсүмдүктөрү, тамеки сыяктуу эгин талаалары бар. Негизинен бүгүн дыйкандарыбыз пахтага көбүрөөк ориентир алып атат. Себеби көрүп атасыздар, башка өсүмдүктөрдүн арызча картошканы сатылбай калышынын себебинен быйыл картошканы 600 гектарга азайттык биз. Где-то 1,5 гектардан ашыраак картошка келет. Бул эрте жаз бышуучу картошка, анан негизги бул ички рынокко анан ошол Казакстан, Россияга жөнөтүлөт. Анан көбүрөөк биз негизги көңүлдү пахтага эмнеп атабыз, себеби пахта стабильный кетип атат жылына. Дыйканчылыкты колдоого багытталган мамлекеттин жеңилдетилген насияларын райондун эли жеткиликтүү пайдаланууда. Туура багытка иштетип, чоң суммада каражат таап жаткандар арбын, дейт жергиликтүү бийлик өкүлдөрү. Айыл чарбасын колдоо 6 долбоорунун негизинде жалпы 231 дыйкан фермер чарбаларга 63 миллион сомдук кредит насия берилди. Анын 43 миллион 600 миңи мал чарбачылыгына, калган 19 миллион 800 миң бул талаачылыкка берилди. Андан тышкары эми негизги бизде Араван районунда мына былтыр пахта өндүрүлгөндүгүнөн ушул 4400 тоннага жакын волокно өндүрүлдү. Дыйкандарыбыздын пахтасы негизинен экспортко Россияга, Турцияга сатылды. Дыйкандарды колдоо элдин жашоо турмушунун жакшырышына өбөлгө болот. Андыктан алардын түшүмүн пландоо, ага баа саясатын туура жүргүзүү менен чыгышыдан арылып, мээнет кылган дыйкандардын эмгегин актаганга шарт түзөт. Абай Нурбашевиков, Исхак Ашимулу, Пирамида, Ош облусу.